Assalamu alaikum, hurmatlı tuğandar, jılkı seyirciler, tuğandar amanstar ba, kutmandı gün barıñızga. Bugün biz Özgön rayonu Krasnoy akelinde Zakakan jayına kelip kaldık. Zakakan bugün ушундай бир жакшы бир жаңа келип калыптыр. Ушулар жөнүндө кененирээк маалыматтар берген аракет кылалы. Анда биз эфирди башайбыз. Ассалому алейкум. Акка кандай жазып ба? Иштериңиз болду ба? Келин, сурак коёюн. Тынчсыз ба ака? Жакшы. Тынч болот ата. Эмне жаңылык болот ата ака? Өспүрүмдөр сатып алдыңыз ба? Сатылып кетти. Ээсин таптыбы? Таптыбы. Аа, атын жагысы келип калыптыр. Жашатын баласы. Бир кеңири маалымат бербейт ба анда? Өзү бир гийик деген ат бар эле го. Гийик. А. Ошо атын акыркы баласы. А, акыркы балдар, а? Бир атама. Биесин кошуп мага. Биес болуп. Ошо. Атам багыбат эле, акча керек болуп сатып. Эми ата тегин айтсаң жакшы да окам. Азыр көп эле канын кууп алды го. Кийик деп жазса YouTube-дан чыгат окам. Чыгат. Ооба. Атасы жакшы болгон. Атасы өтө жакшы болгон. Аа, жанат матандар, көрүңүздөр. Жашынан баштайбыз бага. Жаш жаңасы. Жаңасы, 4 жаш. 4 жаш. Бою канча чыгат? Бою 1.65-ке гарантия. 1.65. 1.68 чыгат. 1.65 плюс ба? Плюс. Плюс, а? Минусу жок. Жок. Аа, жанат мына. Туруш турбаты, ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу жок. Улагына жок. Улагы жооп. Бой жерге апарып чалып көрсөң, эме алып кетет. Салып көрсө болот. Аа, мына түзүк. Жана көрүңүздөр. Мүчөлөрү, мүйлөрү жакшы экен тандар. Күчүңө жакшы экен, көрүңүздөр. Жылуулор өзгөчө экен да. Кайымын аты кандай? Кайымын аты кандай, кайымын аты? Кайман аты там. Кайман аты торат эле экен да. Торат. Ооба, арча тор деп коёт экен. Арча тор. Парадасы кыргыз жылкысы. Таза кыргыз жылкысы. Таза кыргыз жылкысы. 4 деген тамбасы бар. 4 деген. Ооба. Табыры бар экен, а? Табыры бар. Тюяктары кандай эми ака? Тюяктары кара тюяктан экен. Кара тюяктан. Төбөлөнгөн жерлери. Төбөлөнгөн жерлери жок. Жок, таза. Таза, а? Мына көрүңүздөр. Тюяктар таза экен, арпаларын көрсөйүн. Тандар көрүңүздөр. Күчүмү жакшы экен да? Күчүмү жакшы экен тандар. Үйүрүнөн жооп экен. Үйүрү жооп. Үйүрүнөн жооп. Канча жүрүптүр? Бир жыл жүрсө керек, а? Былтыр коюлган да? Былтыр коюлган. Бирок жеңилдигин көрсөк болобу? Айдап көрүңчү. Көрүңүздөр. Эң урзатың а, кайдан? Аа, жанбар. Болду, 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 болду. Оозду эле элпек эле экен. Эми мына улактарга чабытам деп атасак, а? Улактарга чабытам деп атасыз го, мына кынай жарап атат. Окан, булагына келип чабып көрүп алсам болот. Чабып көрсө болот. Эми уят кылбайт да? Уят кылбайт. Уят кылбайт. Жыйындарга киргенде кандай эми? Топко кириштери. А? Топко кириштери жакшыбы? Топко кириштери? А. Мындай эле кете берет, иштекени билбейт. Тизгин менен. Тизгин менен. Камчынын кереги жок ба? Жаныбар. Көрүңүздөр. Баасын айтпайсыз бе? Жылоор жакшы экен. Баасыбы? А, бир келиштирип айтыңчы. $4200. Жакшы эле кем болобу? Эми укам. Колдон келишип аракет кылабыз. Жолуна коюп бересиз. Жолуна коюп бересиз. Жолуна коюп бересиз. Көрүңүздөр. Колдоо жок экен. Тандар. Туруш турпаты колго жок экен. Өтө салынмат экен. Суу жакшы экен, а? Узун келген. Суу кайгат экен. Лимузин деп ат коюп койсоң болот. Лимузин? Лимузин деп. Мына. Тегерет көрсөтөм. Күчүм жакшы экен бирок. Туруш турпаты көрүңүздөр. $4200 баланы тандар. Эгерде кызыккандар болсо, чалыңыздар. Zakaka 24 saat sivaz da olat. Natonlar, görünüzler. İşinize ilan da ka? Efer jintayız. Buyuruz da şunday, jak şatlar güt kol alsın da onlar. Kökörektör yam, kam, can asıydım na. Ağzını yam, dadil saygan o kam. Gilecek aldı da da, ağzını saygan. Ağzını, ağzını, barmak da ayıl saygan o kam.
Barmak taygalıp, kırsatın mı? Az su çoğun at. Az su çoğun at, benim de kulatma mı? Haa. Güney genin araç. Haa, tamam. Küştü at. Benim de kutlakam. Küştü at. Dadil sayat. Az su mu? Tuyaklar yağım, bundan da içki tuyduk. Görün mü? Bundan tutur atat. Görün mü? Yaxşı. Kim Uyat bu oyda, narkman aydat. Tonlar. Tonlar, andefir zintayız. Eğer de kızık kanar olsa, çalıp baylansan olu. Toluk malumat alıp verdik.